Кандайсыздар? Дагы бир сайтка кирип жатам. Бул сайтта 10 доллар салып, VIP 1 алдык. Мынакей, бул жерде ключ жок. Азыр ушул жака кирип, задание аткарам. 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 66 цент иштесек болот экен. Эми ушул жерден акча чыгарам. Withdraw деген жерди басып, акчаны чыгарууга коем. Мына, достор, 2 доллар 66 цент бар болчу, жаздым. Бул жерге Байбиттен алган адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча тааныштырайын. Биз алган тариф 12-айга чейин иштеп берет экен, 31, ошондо 3 ай иштеп берет экен. 3 айдын ичинде биз күнүнө 2 доллар 66 центтен иштеп атып, 239 доллар иштеп чыгарып алуу мүмкүнчүлүгүбүз бар экен, албетте, сайт иштеп турса. Андан кийинки тариф 30 доллар экен, күнүнө 8 доллар 66 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 120 доллар экен, күнүнө 36 доллар 66 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 500 экен, күнүнө 156 доллар. Андан кийинки тариф 1000 доллар экен, күнүнө 326 доллар иштейт экенбиз. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана 10 долларлык тарифти сатып алдык. Бүгүн эле 2 доллар 66 цент чыгарууга койдум. Азыр видеонун жүрүшүндө түшкөнүн көрсөтөм. Анан дагы кошумча команда түзүп иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 15, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Ошондо үч линиядан биригип 18-20% түшөт экен. Ошондуктан команда түзүп дагы иштегениңиздер абдан жакшы. Анан дагы түшүнбөй калган суроолоруңуздар болсо, албетте, Телеграмга өтүп, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Админ суроолоруңуздарга жооп берет. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Эми, достор, биз акчаны чыгарууга койгонбуз. Мынакей, 18тен 11 мүнөт өткөндө, бүгүн 02-ай, ой, 02, 10-ай 2024-жылы 18тен 11 мүнөт өткөндө 2 доллар 66 цент чыгарууга койгонбуз. Биздин балансыбызга келип түштү 236, ой, 2 доллар 66 цент келип түштү. 2024-жыл 10-ай 2, 18тен 11 өткөндө түштү. Ошондо акча автоматически чыгат экен, достор. Өзүңүздөр көргөндөй, ушул сайттан акча автоматически чыгат экен. Акча түштү, азырынча төлөп жатат, достор, албетте. Анан, ой, акча салыш үчүн мынакей, бул жерди басып, Трон түрүндө, BEP 20 түрүндө, TRC 20 түрүндө салып алсаңыздар болот. Мен көбүнчө ушул сеть ти колдонуп салам, себеби акча салып жатканда комиссия аз алат. Ошол, достор, риск бар, достор. Мен эч кандай гарантия бербейм. 3 ай иштеп берет деп жазылып турат, бирок 3 ай иштейби, иштебейби, мен да билбейм. Риск бар, рискке даярдар иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Акыркы акчаңыздар болсо дагы салбаңыздар, рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.